Аязаты эркектик калканч катары кабыл алып, жанында чымырденелүү жигит жүрсө деген ар бир бийкечтин максаты болсо керек. Андыктан обурлуу эркек аялдын көңүлүн бир көргөн деле турат. Ананда кайсыл эркек чымырденелүү болууну каалабасын. Мына ал кыялды бодибилдинг спорту орундатты. Бул жолу дене кооздугу менен сулуу айымдарды өзүнө тарткан Эмилбек Надырбаев болмокчу. Эгиз Тумар тасмасында Жан Сакчынын, Аятеки тасмасында Йоманын образын жараткан. Бул спортко келип калдым себеби, кичинекейинде баягы жаш балдар кино көргөнбүз, мисалы Арнур Шварценеггер, Ван Дамм дегенде ич. Ошону көрүп биз ушундай болсок деп кичинекейибизде мечтеп жатчыкты. Анан келдик бул жактан залдарды көрдүк. Обычно анан штанга көрүп ошо жака кызыгып постепенно кызыгуу пайда болуп азыр ушу менен жүрөм. Мага ошо кинолор түрткү берди десем болот. Бул спорт денеге көрүп берет да, ошол нерсе керекке жарайбы. Ананда импотенция алып келерге тууралуу баягы сөздөр айтылып жүрөт да. Баары эле мындай спортивный форма болсо өздөрүнө жакшы да. Мисалы спортко кызыкпаса, жөн эле жүрсө ал ичимдик ичип, сигарет жеп ушуларга кетип калышы мүмкүн. Тренировкага келбеген балдар да. Ал жаштарга айтарым, спортко кызыккыла, спортту сүйгүлө. Өз алдынча максатында эмнелерге көңүл буруш керек? Ошол эле мезгилде ал өзүнчө жасаса, өзүнүн эмеси менен. Мисалы, туура жасап калышы мүмкүн же туура эмес жасап калышы мүмкүн да. Ошон үчүн лучше залга келип, тренердин кеңешин угуп, ошол менен жасаса мындай эртерээк результат болот деген ойдомун да. Дене куруу спорту Кыргызстанда боор көтөрүп келаткан тармак десем жаңылбасмын. Өлкөбүз эгемен мамлекет болгондон тарта өлкө чемпиондугу өтүп келсе да, ал калктын калың катмарына сиң элек. Кыргыз Республикасынын бодибилдинг федерациясы 90-жылдары түзүлгөн. Бул спортко мисалы денени чымыр кылып өспүрүштүү кылып атпайсыңар, ошондой үчүн жок дегенде бир 6 ай тренировка кылыш керек да, жакшы. Тынбай. И ошол эле мезгилде диета. Күчтүү тамак жеш керек. Эт, күрүч, картошка, жумуртка дегендейчи. Ушуларды жесе организмде энергия көбөйөт да, витамин. И ошо ошонун эмесинде дене чоңоюп баштайт. И тренировка да кылыш керек, жакшы. Бодибилдинг англис тилинен дене куруп өстүрүү деп которулат. Денени чоңойго жана булчуңдарды өстүрүү менен кооз көрсөтүүгө багытталган спорт түрү. Тарыхына келсек, денени чоңоо байыркы Рим менен байыркы Грецияда эле бар болгон. Учурдагы бодибилдингдин атасы катары алгачкы циркте көргөзгөн Фридрих Мюллер эсептелет. Ашказанга кандай көрсөтүү? Ашказанга мисалы мен азыр сырыны даярдан атам да. Майды 20-ларында болсо керек. Ушундан палчаса 1-3 ай бар да. Ашланга мен азыр каштык диетага отурдум. Мисалы күрүч, гречка, жумуртка ушулар жейм да. Мисалы углеводный жанагы ундан салган, мисалы лагман ушуларды мен май менен салгандар жебейм азыр. Только сууга жасалгандарды жеп атам да. Мисалы мен эртең менен турам. Мен азыр как режим менен уже 3 айга уже режим кеткен да, расписание жыгылып калган. Мисалы эртең менен саат 9:00 туруп келем. Тренировка кылам. Тренировка кылып, кайра тамак жейм. Күнүнө бир 4-5 маал тамак жейм да. И кайра кечке маал саат 5-6-ларда кайра экинчи тренировканы баштайм. Уже анда уже тяжелый болот да, штанга менен. А эртең мененки кичине аэробика. Мындай ак кичине вестерди алып, денени жүйүтүп ушундай жасайбыз. Башта жаңылыштаганда анча көңүл бурч эмес да бул спортко. Эми азыр постепенно баардык эле спортчулар көрсө физикага келип такалат да. Мисалы выезддерге чыкканда алар мындай оор вестерди көтөрүп, алар чымырденүү көбүрөөк мындай иштер көбүрөөк дегендей да. Азыр баардык спортчулар ошо кичине качкага кызыгып баштады да. Мен азыр өзүм жекече оюмду айтканда, ошо азыр постепенно бул спорт өндүрүп келатат деген ишенич бар да. Любой эле спортчу көрсө физика керек да. Спортчуга физика керек. 2000-чи жылы бодибилдингди олимпиада оюндарынын программасына киргизүү тууралуу демилге көтөрүлүп, бирок көпчүлүк аны спорт түрү катары эсептебегендиктен ал демилге колдоо тапкан эмес. Кандай ийгиликтерди жараттыңыз эле? Биздин спорт жылына бир эле жолу болот, май айында.
bir yılda bir olat da. Oşağı buyursa çıvatağız, biz hazır. Mesela ben canından koşuldum, mesela 7-8 yıl bu hazırladı. Alcırdı çoğunlar var mesela. Mesela bu sportmenin başta Oğruz Ulu'nda kişileri göğe bırakma çıkan, kızıkkan da. Hemen az biz, hastabeyenle bizim degeler kızıgıp biz hazır ıstıbayla başladık. Şimdi biz can gelgende çempiyonlar olmak için dağıdılar Allah çempiyonlar, Allah ne deyince staj yok. Mesela ben 7-8 yıl trenör kaldım mı, onlar da 20 yıldı. Şimdi kalk lisesine kadar gittim de. Mesela 7 yıl olsan 7 yıl mesela da bunda. Yani buyursa cakşı iyilikleri yarattığınız deyken oydu da. Şu hazır cakşı trenör kalıp da buyursa hazır. Bir 3 aylık 2'den trenör kalıp da.